учурган жол кырсыгы 4 бала ооруканадан көз жумду. Ысык Көл облусунун Төп районунда катталган үрөө учурган жол кырсыгынан дагы бир бала көз жумду. Бул тууралуу ÖKMдин маалымат кызматы кабарлады. Окуя кечээ 12 апрель күнү саат 23:14 балыкчы Ананева Каракол унаа жолунун 204 чакырымында Михайловка айылына жакын жерде болгон. Анда Toyota Camry жана Audi сүзүшкөн. Алгач 19-20 жаштагы 3 эркек бала көз жумуп, дагы 3 бала Төп райондук ооруканасына тез жардам аркылуу жеткирилгени айтылган. Ооруканада жаткан 20 жаштагы бала дагы көз жумду деп билдирди ÖKM. Куткаруу иштерине Каракол шаардык номер 15-өрт куткаруу бөлүгүнөн 5 куткаруучу тартылган. Алар маркумдардын сөөгүн укук коргоо органдарына өткөрүп беришкен. Булак Спутник KG. Ала качкан бала кыздан турмушка чыгасыңбы же каласыңбы деп сураган. Сузакта 18 жаштагы кызды ала качкан шектүүлөр аныкталды. Бул маалыматты Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык 12 апрель күнү саат 21:30 чамасында Сузак районунун Ташбулак айыл аймагына караштуу Живпром айылында 2003 жылы туулган кызды үйүнүн алдынан чала тааныш болгон Бека аттуу бала 3 шериги менен биргеликте эркине каршы күч колдонуп, Деу Матис үлгүсүндөгү унаага салып, никеге туруу максатында уурдап кетишкен. Алар Жалал Абад шаарынын Жеңиш кичи шаарчасынын Дача Тилек участкасына жеткенде ала качкан бала кыздан турмушка чыгасыңбы же каласыңбы деп сураган. Кыз макул болбой турганын айтып каршылык көрсөткөндүктөн аны унаадан түшүрүп белгисиз тарапка изин жашырып качып кетишкен. Берилген тергөө тапшырмаларынын негизинде кылмышка шектүү атуулдарды аныктап, тергөөгө камсыздоо боюнча тийиштүү иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Булак ЖТТV KG. Каракөлдө ИИМдин ички аскери эфрейторду кокусунан атып алды. Жалал Абаддын Каракөл шаарында ИИМдин ички аскерлеринде кызмат өтөгөн жоокер куралын оксуздандыруу учурунда эфрейторду атып алды. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы кабарлады. Окуя бүгүн 13 апрель күнү саат 7:58-де министрликтин ички аскерлеринин номер 718 бөлүгүндө болгон. Жоокерлер токтогул кесин кайтаруу боюнча кароолдун курамында турган. Аскер куралын оксуздандырганда ок капысынан башка жоокерге тийип, ал оң колунан жаракат алган. Учурда кызматкер Каракөл шаардык аймактык ооруканасына дарыланууда. Абалы туруктуу, ден соолугунда олуттуу коркунуч жок деп айтылат маалыматта. Факты боюнча Жалал Абад гарнизонунун аскер прокуратурасы сотко чейинки териштирүү иштерин жүргүзүп жатат. Булак Спутник KG. 1-Май райондук соту Текебаевди актады. Бүгүн 13 апрелде Бишкектин 1-Май райондук сотунда Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевдин иши кайрадан каралды. Соттук отурумда прокурорлор далилдердин жоктугуна байланыштуу айыптоону колдобой турганын айтышты. Андан улам Өмүрбек Текебаевди сот актады. Соттон кийин саясатчы журналисттерге комментарий берип жатып, соттук ишке президент Садыр Жапаров аралашпаганын айтты. Жаңы башкы прокурор Курманкул Зулушев бул тармакты реформалоонун үстүндө иштеп жатканы көрүнүп турат деди ал. Эске салсак, Өмүрбек Текебаев орусиялык ишкер Леонид Маевскийден ири өлчөмдөгү пара алган деп 2017 жылы камалган. Кийинчерээк жогорку сот анын ишин кайра кароого жиберген болчу. Булак Ракурс KG. Гүлзада Рыскулова, Анжелика, эл мактаса элирип кетмей жайың бар экен. Ырчы Анжелика Кайратовна шайлоодон кийинки күнү социалдык тармактагы баракчасына ыйман нуру реформа бүтүн Кыргызстан негизи өтсө жакшы болмок. Тарапташтар болуп, бизге бут тосууларды жасаса дагы, мен алар үчүн дагы кам санагам деп жазган билдирүүсү боюнча бүтүн Кыргызстан партиясынын атынан депутаттыкка аттанган ырчы Гүлзада Рыскулова үн катты. Анжелика дөөлөттү да, мансапты да көтөргөн адамга берет. Эл мактаса элирип кетмей жайың бар экен. Жеңишти да татыктуу көтөрө билүү керек. Бүтүн Кыргызстан эч бир партияга бут тоспойт. Далилсиз күнөөлөгөндөн алыс бол. Анжелика дейт ал. Булак ЖТТV KG.